жерде президенттер мага тар курамда сүйлөшкөн зал болот экен. Бұйырса. Болса ушундай колго жазылган сүрөт экен, картинка. Жерде болсо бул жерде да ушундай экен. 3D сыяктуу. Бул жерде баягы күтүү экен да. Күтүүдө жыйын булардын алдында. Публикасында көрсөтүп коёюн. Өтүп алып ойнола. Ресторан. Президенттер келгенде ушул жерден ичишет экен. Ушул жерден тамак берилет дейт азыр. Кухнясына баратат. Кухнясын көрсөтөт азыр. Жумушчулардын өзгөчөлүгү экен. Анын кабинети жакшы болуш керек. Мунун кулмагында тип жанасы менен азыр бирдей. Премьер министр баардыгы менен кошулуп бирдей эле. Ушул сыналууга түшүп бул алдыда көрүнүп турат экен. Көрүнүштөр көрүнүп тургандай балдар кетип баратат. Астан эле көрүнө турган болуп койсо болмок. Алдыңкы этаж көрүнүп турган жер экен бул. Көрүнүп турат жер. Бул жакшы. 2 4 түлүгү